Жакшыны да адамдар өздері жакшы дегеннен жакшы болуп калбагандай эле, жаманды да адамдар жаман дегеннен жаман болбойт. Жамандын акыйкаты, жамандын заты, жамандын түзүлүшү Аллах Таала берген маалымат менен акыйкат. Эгер кайсыдыр бир нерсени Аллах Таала гана жаман десе жаман деп эсептешибиз керек да. Аны бүт дүнүйө жакшы деген акыбалда да. Бүгүнкү күндө чындыгында хижап менен жүрсөң, муну жаман деп атат. Бул терроризм деп атат. Бирок Аллах Таала муну жакшы деп атат. Демек бул жаман эмес. Бүгүнкү күндө жылаңаш жүрүп бузукулук кылуу, бирөөлөрдүн аялын бузуу, никеге турбастан сойкулук менен жашоону жакшы дейт, жакшылык дейт. Бул заманбаптык. Аллах Таала муну жаман деди. Демек бул жаман. Мусулман жамандыктан тыюучу сыпаты мына ушул жерде пайда болот. Пайгамбарыбыздан Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдан бир хадис келет. Мааниси ушундай. Жамандыкты көрсөңөр, колуңар менен токтоткула деди. Колуңар менен токтотууга мүмкүнчүлүк болбосо, тилиңер менен токтоткула деди. Тилиңер менен да токтотууга мүмкүнчүлүк болбосо, чын жүрөгүңөрдөн жаман көргүлө, бирок белгиле бул ыйманыңардын эң алсыздыгы деди. Мен ушу акыркы жылдарда байкоомдо кол менен токтотулган бир да жамандыкты жолуктура элекмин. Тил менен токтотулган жамандыкты дагы чейрек, өтө сейрек көрүп калдым. Көбүнчө мусулмандар жүрөк менен гана жаман көрүп тим болобуз. Болгондо да мусулмандардын жаман көрүүсү мусулмандардын өзүнө багытталып калды. Капырлыкка, караңгылыкка, бузукулукка, коррупцияга эмес. Мына караңыздар, канчалык бүгүнкү күндө жамандыкты мусулмандар түшүнбөй калды. Болгондо да мусулмандар бирин-бири жаман көрүү менен алек болуп калды. Бул мына жамааттан экен, булардын акыйдасы мындай экен, эксперттерибиз көбөйүп кетти менен мусулмандардын жамандыгын ачып бере турган. Бүгүн жамандык эс алып атат. Шайтан жамандыкты жаап койду мусулмандардын көзүнөн. Жөнөкөй эле турмуштук ситуацияны карайлы. Бир жерде бир чоңдордун отурушуна чакырып калды. Барсам, столдо кадимгидей арак-шарак, бака-шака. Көрсө ошол отуруштагы эң чоң мүдүр, чоң начальник өзү ичет экен. Анан бөжүрөп калгандары баары ичип атат, дүпүлдөтүп. Анан мага сөз берип калышты. Анан мен чыгып айттым. Капа болбоңуздар, муногу мен сүйлөй турган сөзгө арак ичпеңиздер. Мен бул жерге келбейт элем, бирок кыяматта чакырсак да келбей койду. Келип туруп айтса айтканын кылат элек деп, жакама асылбасын деп келдим. Бир сөз айтканды келдим. Муногу столуңуздарда турган арам. Аллах Таала тыюу салган арак. Бул арактар менен, бул арам менен бата дуа кабыл кылынбайт. Мен азыр дуа кылайын, соңуңуздар соодой, масыңыздар мастай болсо дагы таза колуңуздар менен же жок дегенде арамды аралаштырбай унчукпай туруңуздар дедим. Балким ушу Аллах Таала менин калыстыгым үчүн ушу жердеги кээ бирлериңиздерге иман берип калса, мен себепкер болушум мүмкүн. Айтарымды айттым, дуамды кылдым. Ошол жерде бардыгы ошол тойдун төрүндө отурган чоң начальникти карашып калды. Начальник, эми молдоге айта берет да деп алып ийсе, калгандары деп алып иймек. Бирок инсап берип, начальник айтат, ажыке айтты, ылдыйга коюп койгула алдагын деди. Туура деп баарды ылдыйга алып койду. Анан мен кеттим, билбейм, мен кеткенден кийин эмне болду? Мен эшикке чыксам, артыман 4-5 чыкты. Намаз окугандар экен, ичинде ажылары да бар экен. Ажыке, сизге Аллах разы болсун, ушуну сиз айттыңыз, биз жанатан бери айта албай аттык эле. Эмнеге айта албай аттыңар? Эмне силерге персоналдуу түрдө бейиштин номерлери барбы?
Детler 5'e ишенбейсиңер. 5'e чыкпайсыңар. Dedim. Kim bilet kандай түшүндү, жакшы көрдү, жаман көрдү. Айта турган нерсе бүгүн коомдо жамандыктарды токтотууга мүмкүнчүлүк бар. Айтып атпаймынбы? Биздин бийликтегилерибиз деле, биздин чоңдорубуз деле, саясатчыларыбыз деле Кудайга шүгүр, Кудай деген адамдар. Биз мусулмандар аларга жеткире албай атабыз. Шайлоого келгенде алар билгенин кылат да, башка эмнени кылмак эле. Арагын көтөрүп келет ушу добушту алыш үчүн. Парасын көтөрүп келет добуш алыш үчүн. Биринчи болуп биз жүгүрүп жүрүп, молдокелер, ушу биздин намазкандар ошолордун кызматын кылабыз, аларга дават кылбайбыз. Токтот мунунду. Сен мындай кыл деп талап кылбайбыз. Сен парламентке барганда мындай кыл деген нерсени кылбайбыз. Азыр акчасын берип алып алабыз. Болду, элге таратып беребиз, калганын өзүбүз колдонобуз. Эми бул да жамандыктан токтотуунун бир жолу да. Эгерде бүгүнкү күндө сарасеп сала турган болсоңуздар, кыргыздын ар бир кыргыздын 3-чү же 4-чү атасы молдо болгон. Айтып атпаймынбы? Арак ичип, бети тарелка малынып калса дагы, мен атам чоң молдо болгон дейт. Ар бир кыргыздын сүрүштүрүп келсеңер, 3-чү же 4-чү атасы молдо болгон. Муну менен айтайын дегеним, жамандыктан токтотсок, алар унайт буга. Алар ынанат буга. Туура айтып атат бул дейт. Калыс айта турган болсок. Жамандыктан токтотуубуз керек. Караңыздар, канча кыздарыбыз көчөдө байкуштар бактысыз экендигин билбей, бактысыздыкта жүрөт. Караңыздар, бул жамандык эмеспи? Канча кыздарыбыз, канча балдарыбыз ал кыздарды майкандап жүрөт. Бул жамандык эмеспи? Эмнеге ушуну биз кол менен токтотпойбуз? Эмнеге тил менен токтотпойбуз? Бизге эң ыңгайы жаман көрүп коюу. Караңыздар, бир коллективде иштесек, урмат сый менен жашасак, кыяматта тозок реалдуу көрүнүп калган учурда келип жакаласа, Мыктыбек ажы, биз сизди сыйлайт элек. Айткан сөзүңүзгө макул демекпиз. Бизди бир ооз эмес, сизди биз сыйлайт элек, урсаңыз да макул болот элек. Ушуну токтотуп койбодуңузбу десе, мен кантип жооп берем? Муну кой деп койбойсуңар десе, жаман көрөт да дейт. Кайдан билет, балким жаман көрбөйт. Жаман көрсө да балким ошонун натыйжасы аны тозоктон куткармак. Реалдуу түрдө жардан секирип аткан адамды көрсөңөр, адам жаны чырылдап, тепкилесе да, урса да болбой жардан кармап калабыз го. А бул жерде адам отко секирип атат го. Эмнеге кармап калбайбыз? Ал жөн эле отко өзү секирбестен артынан миңдеген адамдарды ээрчитип кетип атат го. Аны билбей миңдеген адамдар тозокко кирип кетет. Аны биз унчукпай тура беребизби, жаман көрөт бизди деп. Алар биздин кыздарыбыз, алар биздин мекендештерибиз, бир арыктан суу ичебиз, бири-бирибиз жамандыктан токтотуу бизге милдет. Аллах субханаху таала чыныгы жамандыктан бизди калыс кылган болсун. Жамандык менен күрөшпөсөк, жамандыктан бирөөнү токтотпосок, ойлоп бизге келбейт деп. Келет бизге. Эгерде бирөөнүн кызын бирөө кордоп жүргөн болсо, ойлоп биз токтотпой коюсок, бизге келбейт деп, бизге да келет. Эгер бирөөнүн баласы жаман иш кылып жүргөнүн көрүп турган токтотпосок, ойлоп биздин балабыз кылбайт деп, кылат. Аллах таала ошого алып келет. Натыйжа ушундай болот. Бүгүн элибизди биз токтотпосок, биз элдин бирибиз, баардыгыбызга бирдей кесепет келет. Биз коом кесепеттенип калса, ар бирибиз өз алдынча саламат боло албайбыз. Ошондуктан бүгүн мусулмандын жамандыктан токтотуучу сыпаты алдыга чыгышы керек.